39 жылдан бери кызмат кылып келип, антка бек болуп келдик. Эми эл менен өзүбүздүн армиябызды күчтөндүрүп алсак, биздин экономика дагы туруктуу өнүгүп өсөт деген мааниде пенсияга чыккандардын баарын тең ошо пенсия акы маянасын көбөйтүп берсек, туура болот деген ой. Үйдү көрбөйсүң, балдарды көрбөйсүң, талаалап жүрөсүң бир ай, 2 ай, 3 ай дегендей. Военный командир деп эсептебейт алар, ата, папа деп ойлойт да, эркелейт. Тамактардын баарын эле жасайм, камыр жууругандан башка. Хит 80-х деп коет го, ошол ырларды угуп калып, ошолор жагат көбүнчө, орус ырлары. Бирок мен өзүм ырдабайм. Айтып коет го: «У тебя голос нет», — дейт. Бул армия өзү спорт да. Эне бул өзүнүн баласы ошол жерден бир сокку жебесин, армияга барса кыйналбасын дейт да. Өздөрүнүн ой максатын түз коюп, шайлоого барып, өзүнүн кандидаттарын шайлап берсе, жакшы, туруктуу мамлекет болот деп ойлойбуз. Эрли Стердикбаев антка бек, эл менен.